Акыркы коңгуроо азимине тыюу салынганга карабай азык түлүктүү толтуруп Алай районунун Чыйырчык жайлоосуна сапар тарткандар арбын болду. Бирок пандемия шартында тыюуну эске албагандар аймактагы 4 карантиндик тосмодо текшерилип артка кайтарылды. Кырдаалга карабай чогулуп эс алууну эңсегендерди милиция күчөтүлгөн тартипте көзөмөлгө алууда. Кенен кабарчыбыз Жаңыл Турдумаматова улантат. Ош күлчө, ош папан, ош өзгөн жана ош ноокат багыттарына курамында ички иштер органдарынын кызматкерлерине турган жылып жүрүүчү постор коюлуп жарандарга түшүндүрүштөр жүргүзүлүп жатат. Алайдын Чыйырчык толоруна чыгып эс алып шишкебек жегени бараткандар арбын. Ош Алай багытында 1 саатка жетпеген текшерүүдө ондогон унаалар артка кайтарылды. Алардын көбү жаштар, арасында бүтүрүүчүлөр да бар. Алайга Чыйырчык эс алуу борборуна чогулуп эс алууга сапар алгандар көбөйгөн. Эс алууга азыр тыюу салынган эмес. Салган эмес да биз. Мангалдар менен кетип атасыз. Эсли кааласаңыз ачып көрсөтөбүз. Кайтаңыз артка. Тоолуу райондорго кеткен текшерүү тосмолорундагы текшерүүдө топтоп болуп, азык түлүк жүктөп, тоого эс алууга жөнөгөндөр четтен чыкты. Кырдаалда коронавирустун жайылышына жол бербөө үчүн көрүлүп жаткан текшерүүнү айрымдар туура түшүнсө, көбү буйтап өтүү аракетинде. 2 ай карантинде элдер эмнеге жатты? Мамлекет эмне комендант час кылдырды? Ошол үчүн түшүнүш керек эл. Ошол үчүн азыр пока шашылык маркты тийиштирип туруш керек. Ал эми 3-4 күн жүрүп келебиз да ал жакка барыпчы. Эми ал жакта пайдаланып кичине тамак аш кылып келиш керек. Артыңардан барып текшерүү бар, илинип калсаңар жоопко тартылганга даярсыңарбы? Ооба, даярбыз. Ош облусунун аймагында 25 май акыркы коңгур аз эми жолугушуу кечелерин өткөрүүнү илдети жайылтпоого көзөмөл күчөтүлгөн тартипте жүрүп жатат. Айрыкча эс алууга ыңгайлуу тоолуу райондордо. Эртеден бери бир 10 ашуун автоунааны кайтардык. 20 жылдык, 30 жылдыкка жана бүтүрүү кечелеринен барабыз деп келген жарандарыбыз болуп атат. Алгачкы иретти биз эскертип кайтарып атабыз. Эгерде биз кайтарганда дагы бир айланып өтүп ошол эс алуучу жайга барчу болсо, анда биз мыйзам чегинде чара көрөбүз. Азыркы кезде бизге маалыматтар жетип атат, ошол шаардагы кафе ресторандарга уруксат болбогондуктан ошо жайлоолорду, боз үйлөрдү атайын жалдашып ошол жерге топтолобуз дешип алдын ала акча берип койгон дагы учурлар бар экен. Биз ошол үй ээлерине эскерттик, эгерде адам топтолсо сизге карата чара көрүлөт деп. Коронавирус илдетин жайылтууга жол бербөө жана санитардык эпидемиологиялык эрежелерди сактоо максатында башталган мындай текшерүүлөр июнь айынын ортосуна чейин күчөтүлгөн тартипте улантылат. Тартипке баш ийбей карантиндик санитардык талаптарды так сактабагандар мыйзамдуу түрдө жазаланып, административдик чаралар көрүлөт. Кырдаалга байланыштуу абал турукташканга дейли ар бир жаран өзүнүн үй бүлөсүнүн жана айланасындагылардын саламаттыгы үчүн чогулбай обочо санитардык тартипти сактоого күч түзүмдөрү чакырат. Жаңыл Турдумаматова, Тайраматжан уулу, ЛТР, Ош облусу.